2011 жылдын декабрь айында Кыргыз Республикасынын президентинин буйругу менен Кыргыз Республикасынын коргоо министри кызматына дайындалган Кочкор районунун кулуну карапайым жөнөкөй Таалайбек Өмүрәлиевтин бейнеси сиздердин назарыңыздарда. Өмүрәлиев Таалайбек Барктабасович 1965 жылдын 2 майында Кочкор районунун Кочкор айылында жарык дүйнөгө келген. 1986 жылы Алматы жогорку жалпы аскердик командалык окуу жайын бүтүрөт. 2009 жылы Россия Федерациясынын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын аскердик академиясын аяктаган. Ушул эле жылдын ноябрь айында Кыргыз Республикасынын президентинин буйругу менен Кыргыз Республикасынын коргоо министринин орун басары кызматына дайындалат. Адегенде эле сөзүбүз балдай ширин балалыгы жөнүндө башталды. Арыз сүрдү, арыз сырдуу көрүнгөн биздин каарманыбыздын ортунан жылмайып пайда болуп Таалайбек мырза балалык күндөрүнө бир кылчай өттү. Мен балалык кезим ушу Кочкор районунда өткөн. Нарын облусунун Кочкор районунда ушу Кочкордун өзүндө төрөлүп ошол жерден мектепке барып ошол жерден ошол жердин военкомат менен ушу Алматыдагы училищага кеткемди. Балалык кезди эстесе баягы кыргыз элинин эле жигиттерин ошол кыргыз элинин балдарынын эле тагдыры ошол жерде мен атам шопур болуп өмүр бою иштечи ушу шопурдун үйлөсүндө төрөлгөм. Энем болсо ар кайсы жумуштарда иштечи в основном служащий болуп иштечи да мындай райком партияда иштечи там эми башка быт комбинатта да иштеп кетти. Баягы карапайым эле мындай Кочкордун элинин бир типовой семьясы болчу да. Атам бизди эрте каза болуп калган, эрте кетип калган, бизди айтып кетсек апабыз эле жалгыз тарбиялап өстүргөн да. Андан соң маегибиз өйдө Дөөбөк, ылдыйда жөлөк болгон кыйын кездерде дем күч берген каарманыбыздын бир туугандары жөнүндө болду. Ушу алты бир тууган үчөөбүз эркек, үчөөбүз кызбыз да. Мына үч эркектин уулусу мен байкем Майрамбек деген ал азыр Бишкектин БВШ деп коет, ошондо сабак берет, кандидат наук, полковник милиции. Экинчиси мен болуп төрөлдүм, үчүнчүсү инибиз ал азыр айылда кичинекейибиздин хозяйствосу бар. Бар аны биз семейный советтен эле ошо сен кичүүсүсүң, сен ата эне менен калышың керек деп туруп калтырып койгонбуз да. Бирок эң биздин талкообуз ошол болчу да, ошол болчу. Анан кийин үч карындашыбыз бар, алардын баары тең окуу жайын бүтүп күйөөгө кетишти, баары тең ушу Кыргызстандын булуңгуштарында жашашат. Үй бүлөлөрү кудайга шүгүр жакшы, эми өздөрүнүн оокаттарын кылып мындай бир Кыргызстандын бир татыктуу бир граждандар болуп жашап атышат. Эң унутулгус бул окуучулук күндөр эмеспи? Таалайбек мырза мына ошол мектеп партасында отуруп өткөргөн күндөрү, тапкан биринчи эмгек акысы тууралуу кеп кылып бергени биз үчүн да кызык болду. Мектепте эми аябай жакшы окуучумун деп мактана албайм. 3, 4, 5 окуучубуз, бирок окууга мындай өзүнчө бир кызыккан сабактарым бар болчу да. Ошол жерден эле мен физиканы жакшы көрчүмүн. Албетте өзүмдүн алдыма ошо кичинекей бир 3-4 класстан эле максат койгом, военный болом деп. Ошо жанагы НВП деп койчу, ошону жакшы көрчүмүн, физкультураны жакшы көрчүмүн, трудду жакшы көрчүмүн, жана автодело ошолорду техникага жакшы аябай кызыкчумун да. 7 класстан баштап эле акча таба баштадым. Үй бүлөгө жардам бериш керек. Ошо билем биринчи жолу ошо Кочкордо, Кочкордун аркы башында кирпич завод бар болчу. Ошол жерге 3 айга жумушка кирип иштеп баягы аябай оор жумуш. Ошол жумуштан жанагы автобус менен алып келип районун центрине таштап койчу. Ошол жерден үйгө жеткиче биринчи күндөрү 3-4 жыл тынып алып жетчүмүн да, үйгө ушунча чарчап калчумун. Анан баягы кинодон көрүп ушундай баягы бир Корчагин бир как закалела Сталин кинолор бар, ошол тамак ичип атып уктап калган, например. Мен ойлочумун ошону кантип эле ушинтип тамак ичип уктап калсын депчи, чарчап. Ошондой дагы күндөр болгон да, ушу тамак ичип. Ошону айлык алып аябай кубанычтуу болуп, биринчи жолу ошо 105 сом алгам. Ошондо эсимде бар, алып келип анан апама бергем. Апам конечно кайра эле бизге жумшады, бизге ошол школго даярдап костюм, ботинка, там сумка андай мындайларды алып ошо баарыбызды тэметти да. Адамдын кайсы бир кесиптин ээси болушуна түрткү боло турган себептер бар эмеспи? Каарманыбыздын аскер адамы болуп калышына айтылуу офицерлер тасмасы түрткү болгон экен. Баягы биринчиден мен ойлойм ушу кинолорду көргөндө да, тиги жана офицеры деген кино бар эле го, ошону көргөндө ошол биринчи мындай бир түрткү болгон. Анан ошо балчага кире бериште бир түз жер бар болчу, ошол жерде бир чоң бир техниканын колоннасы туруптур.
БМП-лар, танкалар, тимилер турган атам токтотуп, ошол жерде 1 саат отурдук, карапчы. Ошол жерден баягы техниканы көрүп, солдаттарды көрүп, баягы чаң болуп, эметип, мындай ошонун бир романтикасы аябай мени тартты да. Тартты. Ошол жерден кийин анан мен 100% чечтим, что мен аскер кызматкер болом деп. Аскер кызматкер болбой калсам, мен өзүм ага да андан да башка дагы бир кесиптерди ойлоп жүргөм. Анткени аскер военный училищесине бир ай эрте экзамен берчи да, андан кийин ушундай каякка барасың деп. Балдар айтчы, биз тиги политехника барабызбы, сельхозго барабыз дегенден, бирок мен ойлочумун бир артист болом депчи. Бир театральный училище там мындай барам депчи. Анан бир жагынан ойлочумун диапазон бир военный, анан кийин артист бир башкача болотго деп. Бирок өзүмдө мындай шыгым бар болчу да артисттикке, бир школдо окуп жүргөн жана интермедия эмелердин баарын тең мен мындай военныйлар айтканда сходу ойноп койчумун да, ырдачы менен ошо артист болом деп. Бирок ал кесип жөнүндө мындай көп менде маалымат жок болчу да. Жаштын тилегин берет демекчи каарманыбыздын максаты орундалып, аскердик окуу жайга өтүп кетет. Унутулгус кайталангыс аскердик тартиптеги курсанттык күндөрүндө эскерип өттү Талайбек мырза. Эми бизде военныйлар студенттик күндөр болгон эмес. Бизде курсанттык күндөр, студенттик күндөргө мындай салыштырсак асман менен жер да. Анткени студент деген мындай бир общежитиеде жашайт, кенен кесир базат, баягы оюнда только окуу, анан баягы күндөрүн өткөрүш да. Бизде курсанттык жашоодо биз деген бир казармада жашатчубуз, 100 киши бир комнатада жашатчубуз дегендей. Комната деген өзүңөр билип атасыңар, бул кабинеттин 10 эсе, 100 эсе чоң болуш керек. Ушундай комнатада жашатчубуз. Баары тең бүт распорядок менен болчу, бүт баарын тең бизди строй менен алып келип, строй менен алып кетип. Мен ошо Алматыда окудум, Алматыда ошо 1.5 жыл шаарга чыккан жокмун да. 1.5 жылдан кийин анан биринчи увольнениеме бардым. Анткени окуу аябай оор болчу да. Өзүңөр билесиңер, айылдык школдон келгенде өзүң да кичине анча мынча айылдан мынча анча сабакка көңүл бурбасаң, анан ошондо ойлоп көргүлө, вышмат, сапрамат, детали машин, теоретическая механика, ошолордун баарын окутканда менин башым убактым дагы аябай жетпей тартылыш болуп атты. Ошондуктан андан да тышкары караулдарга барабыз, наряддарга барабыз, башка тиги военный дисциплиналар күчү болчу, ошолордун баарын тең окуп атып, мындай бир жакшы бир маанайдуу мындай бир күндөр деле болгон жок да. Бирок баягы бүт армейский жашоонун күндөрү болду. Бирок мен, например, бир тамчы дагы мындай бир сожаление жок. Анткени ошондой жашоого мен баргым келген, ошондо жашоо мага жакчы. Андан соң маегибиз каарманыбыздын жеке жашоосу тууралуу уланып, жылмаюу менен өмүрлүк жубайы Асия айым менен кандайча таанышып калганын айтып берди. Жубайым менен эми таанышканыбыз эми мындай бир романтично андай мындай деп айтсак болот, баягы типичный эле тааныштык. Анткени мен ошол маалда дисциплинарный батальондун командири болчумун. 700-800 осужденный бар болчу да. Биз аябай тыкыз ушу военный сот менен иштечүбүз. Ушу военный сотко барсам бир татынакай кыз отурат. Анан ошондо сразу эле ток деди, мен өзүмдү өзүм айттым, ушул башкасы болбойт депчи. Анткени анда мен 32 болчумун да, жашым 32 болчу. Анан ошондо баягы убежденный холостяк кыз дегендей мындай анча мынча бир мындай бир ылдый сезип жүрчүмүн да. Анан ошондо көргөндөн кийин ток кетип калды. Анан уже өзүм бир жолугуштун эмесин ыкмаларын истей баштадым. Анан жумушунун жанында кечинде күтүп отурчумун да. Ошону күтүп отуруп өзүм таанышып, кудай жалгап бир совместный бир чогулушка отуруп калдык. Ошондон анан таанышып анан ошондон кийин анан баягы жолу биринчи жолу свидание барганда эле айттым эми көрү. Мен уже взрослый кишимин, 32-мин, сен деген сопротивляться этпе, бул деген тагдыр. Ошондуктан жакшылап экөөбүз сүйлөшүп көрөлүк депчи. Анан сүйлөшүп анан мындай бир жылдызыбыз жагышып калды. Байкем ошондо аспирантурада Санкт-Петербургда окучу. Анан өзүм эле гүл көтөрүп алып эле бардым. Кайненеме апайым кечирип коюңузчу деп болуп калды. Мына сизге гүл, кызыңызды жакшылап багам, сөз берем, бүт баары жакшы болот деп эле барып эметтик. Анан свадьба кылдык. Столовойго бир эшикке чыгып, анда машина жеген жок, жанагындай бир такси бир Волга кетип барыптыр, ошону токтотуп уговаривать этип классташтарым 3 лентаны байлап койду. Болду, ошо менен эле свадьбабыз бүтүп калды.
Балам бақтым, балам базарым демекче Талыбек Мырзаның дүниеде бажеткес байлығы бұл балдары. Улы баламның аты Курманбек, боксер. Эми мага элдер айтат, эмне үчүн бокстан дедим. Бирок алардын бир мастер спортта же бир международный чемпион кылайын деген оюм жок. Просто спорт деген ал характерди тарбиялайт да. Характер ошо урганды билгенден дагы ошо урганды ударды кармаганды билиш керек да. Билиш керек. Ошондуктан мен айтам, получил там нормально, вставай, дальше иди. Ошол деп ошо Курманбек деген балабыз, экинчи балабыз. Канбек, Канбек дагы комус жертет, барбага барат, азыр плаванияга барат. Үчүнчү кызым, үчүнчү кызыма 8 ай болду да. Үчүнчү кыз төрөлдү, мына кудай сурагандай эле берип атат да, эки эркек бир кыз деп мен ошо кичинекей кезимде төйлөнгөндөн баштап эңсечим эле ушундай болду. Келинчегим болсо иштейт, азыр юридический академия, заведующий кафедрой. Кандидат юридических наук, там, то есть ушел баягы эле бир мындай типичный Бишкектик бир семья деп айтсак болот да. Балдарыбыз дагы мындай тарынтпай бир акылдуу балдар, Кудайга шүгүр. Устачылык бизнеске шыгым жок деген Талайбек Өмүрәлиевдин жубайы Асия Айымдын скош чыгарып койгон кытайларга рахмат айт деген кеби бизди жылмайтты. Колумдан көп жакшы мындай бир физический жумуштар жакшы келбейт. Келинчегим дайым эле айтат, ушу кытайларга рахмат айт, ушу скотчту чыгарып койгонун депчи. Анткени баарын эле скотч менен чаптай берем да. Эми үй бүлөлүк бизнес менен баягы жаш кесимде займаться этейин деп ойлогом. Забайкальде кызмат кылчумун, ошол жерден бир мешок кожаный куртка алып келгем да. Анын баарын дүкөндөргө таратып коюп унутуп калгам да, кайсы дүкөнгө таратканды, ошо ойдун твордо менен жок болду да. Экинчиден болсо, азыр должностьтон болсо бизнес менен заниматься эткенге уруксат жок бизге. Келинчегим дагы бизнес менен заниматься элем. Айлыгыбыздан башка доходубуз жок да. Эми жумуштан башка бош убакыт, азыркы должностьтон бош убакыт жок да. Анткени постоянно оюмда жумуш. Мына азыр эс алганым, мына сиз менен маектешип аткан ушу эс алганым да, азыр мына бир башка бир посторонний нерселерге маектешип, үй бүлө жөнүндө сүйлөшүп отурган ушундай эс алган. Эсептеп көрсөм, быйыл 2 күн эле отпускага барыптырмын. Өзүбүздүн даже Ысык Көлдө тамгада санаторийибиз бар. Ошого да 1 күн барбаптырмын да. 1 күн барбап эс алганчы. Бош убакты болгондо өзүмдүн увлеченияларым мына эметин сурап аткандырсыз. Эми баягы кызыкканым охота. Анткени эми охотадан деле мен бир максат койбойм, бир айбанатты бир атып же бирдеме кылыш деген. Бирок ошол өзүнүн процесси мага жагат да, ошол жерде тоон аралап басып жүрүш, ошо баягы табигат менен бир кызыгып, мындай бир ошого бир дем алып, ошол кенен аба менен, ошол суктанып, ошол ошолор менен жүргөн бир мындай бир эс алууга айландырам да. Атамекенди коргоо ар бир жарандын ыйык милдети эмеспи? Сөз соңунда Кыргыз Республикасынын министри Талайбек Мырза мамлекетибизди коргоп калууга күчүбүз жетет деп бизди кубантты. Эми армия деген бул мамлекеттин өзүнүн бир институту да. Эми кандай мамлекет болсо ошондой эле армия болот. Армия бир мамлекет бир тизесинен тура албай атса, армия учуп кете албайт. Мамлекеттин баягы орустар айтканда зависимый да. Зависимый, анткени экономика деген болот. Ошол кандай күчтүү экономика болсо ошондой армия болот. Кандай элдин тарбиясы деңгээли кандай өйдө болсо ошо армиянын ичинде тарбия тартип ошондой деңгээлде болот. Бирок андан бийигирээк болушу мүмкүн, бирок ал деген бир аскер жумушчулардын, ошо аскер кызматкерлердин иши менен болот да. 2010-жыл жанакы ошо элдердин ортосунда ушундай чагым чыгып, ушундай уруш талаш болду, ошол жерде солдаттар жүрдү, канчасы ранение алды, каза болгондор болду, күн түн деп иштеп жүрүштү. Мен ойлойм, ал жерден дагы ошол бир граждандык согушка айланып кетпегени бул армиянын дагы бир чоң бир салымы бар деп ойлойм да. Элдин баары тең айтат, эми башка бир чоң мамлекет басып келсе эмне кыласың дегенден, алардын ыкмалары да толтура. Бизде чоң мамлекет менен кандай күрөшөбүз, терроризм менен кандай күрөшөбүз,
Башка бир коркунучтар, эми кандай бир өшөбүз, бүт укмалар бар. Көбүнчө бизге өлкөбүздө бир катар ММКлар ар кандай көйгөйлөргө суроо алуу үчүн кайрылышат. Ал эми силердин алакал сурап келгениңерге рахмат деп бизге ыраазычылык билдирип узатты Кыргыз Республикасынын коргоо министри генерал-майор Талайбек Өмүрәлиев.